Дүйнөлүк деңгээлдеги металлургиянын 14 түрүн чыгарган Кадамжай Сурма комбинаты Сайзудураганга чейин иштеп келген. Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгондон тарта комбинаттын иши 14 жылга токтоп калган. Инвесторлордун жардамында кайра жумуш жанданганы менен ишкана өзүн актаган деңгээлде да чыга алган жок. Азыр комбинат карызга батып, өндүрүш токтоп турганы жогорку кеңеште сынга алынды. 2005 жылы Сурма комбинатын чет өлкөлүк инвесторлор сатып алган. Алар ушул кезге чейин өз милдеттерин аткарган жок. Өткөн жылы 1 килода сурма өндүрүлгөн эмес. Тескерисинче ишкананын социалдык фондуга 35 миллион сом карызы бар. Ишкана жетекчилиги аны төлөйүн деген ниети жок. Өкмөт андай инвесторлорго тийиштүү чараларды колдонуш керек. 2005 жылы сурма комбинаты 300 миллион сом карызы менен чогуу казакстандык инвесторлорго өтөт. Алар 2013 жылга чейин 6 миллион тонна продукция өндүрүп, карыздын 60% төлөнгөн. Бирок карыздан кутулуу толук акчалай жүрбөдү. Комбинаттын 10 объектиси аласасы барлардын карамагына өтүп кетти. Ал ортодо сырттан ташылуучу сырьёнун баасы да кымбаттап, ишкана 2013 жылы өндүрүштү токтотот. Жумушчуларга ушул күнгө чейин жарым жартылай маяна төлөп келген сурма комбинатын карызы кайрадан өсө баштады. Чет мамлекеттен келген эсеп болуп калды. Россиядан, Казакстандан, жанагы ошолордо көптөгөн ортодон чыккан проблемалар, ошолор тоскоолдук болуп, сырьёнун бизге жетип келишүүдө проблема болгон. Анан баасы да жогорулап кеткен. Бизге себеби алыстан Россиядан жетип келгенге чейин баасы жол киресинин кошулуп отуруп баасы жогорулап кеткен. Дагы бизде иштеткенден кийин анын өзүнүн баасы, биз иштеп чыккан баасы базардагы баадан жогору туруп калган. Дагы биздин иштетишибизге уже бизге туура келбей калган. Келишим боюнча казакстандык инвесторлор жумуш орундарын түзүү жана кеңейтүү, социалдык төлөмдөрдү жүргүзүү милдетин моюнга алган. Ошол макулдашуу боюнча комбинаттын иши токтоп турганы менен 200 кызматкер айлык маянасындагы 200 ай ардагер пенсиясын алып келе жатат. Бүгүнкү күнгө болгон карызы 30 миллион сомго чыкты. Ушу бүгүн сот болуп мүлкүнүн камакка алуу боюнча соттун чечими кайрадан биз тарапка чечилди. Бүгүнкү күнгө 30 миллион сом карыз бар. Мындан сырткары комбинаттын Ош Электрого 23 миллион сом, Кыргыз Республикасынын социалдык фондунан 27 миллион сом, жалпысынан 80 миллион сом карызы бар. Карыздар төлөнбөй өндүрүш жолго коюлбаса мүлк фонду ишкананы алып коюуга укугу бар. Бирок комбинат учурда Кытай эл республикасы менен жаңы иш баштоо алдында турат. Казакстандык инвесторлор кытайлар менен чогуу калдыктарды кайра иштетүүчү кичи завод иштетүүнү көздөшкөн. Биздин мынабул печкалар союз маалындагы конструкциядагы печкалар дагы ошол жерде жаткан жанагы калдыктарды иштете албайт. А кытайлардын атайын мини заводдору бар экен да, алардын жаңы технология менен жасалган, улам көрө элекпиз, алып келебиз дешип атат. Ошондо булар ошонон 1%, 5%, 3%тик ушул калдыктарды, сурмасы ошончо 3% болгондо, булар ошол мини печкада чыгарып алышат экен. Ошондой чыгарабыз деп атат. Эгер ошону чыгарса, биз дагы кирешеге ээ болобуз. Учурда комбинатта кайра иштетүүчү 600 миң тонна сырьё бар. Август айынан иш башталса, 3 жыл аралыгында кытайлар менен казактар кирешенин 50% өздөрүнө калат. Бул долбоор боюнча кичи заводдун бир айлык эле кирешеси Кадамжай сурма комбинатынын 80 миллиондон ашык карызын жапканга жетет деп болжолдонууда. Фируз Аскарбек кызы Жыргалап Тежелел уулу, Ынтымак Баткен облусу.